Бүгін 29 октябрь күні Бишкек шаарынын Айтматов көчөсүндө номер 8 багыттагы коомдук автобус кырсыкка учураган. Бул жакта айтылган маалыматтар боюнча автобус алдынан чыккан Honda Fit унасынан качам деп даракты сүзүп, дал ушундай абалга жеткен учурда бул жерде азыр автобусту алып кетүү иштери жүрүп жатат. Автобустун катышуусундагы жол кырсыгы бүгүн 29 октябрь күнү саат 12:30 чамасында Чыңгыз Айтматов көчөсүндө болгон. Анда 8 автобус Чыңгыз Айтматов көчөсү менен бара жатканда алдынан Honda Fit унасы чыккан. Андан буйтайын деп жолдун жээгиндеги жаракты сүзгөн. Автобустун катышуусундагы жол кырсыгынын кесепетинде жаракат алган 12 адам номер 4 шаардык клиникалык ооруканага кайрылышты. Алардын ичинде 2 адам жандандыруу бөлүмүндө. Бул тууралуу аталган бейтапканадан билдиришти. Бизге саат 13:00 тез жардам унаалары менен 12 адамды алып келишти. Анын төртөөнүн абалы оорураак экен. Экөөнүн биз реанимация бөлүмүнө жаткырдык. Алардын кабыргалары сынган, мээси чайкалган, ар кандай жанагындай жаракаттарды алган денесинде. Ошон үчүн аларды оор болгон үчүн биз реанимация бөлүмүнө жаткырдык. Экөөнүн нейротравма деп коет, ушу мээси чайкалган экен. Реанимация бөлүмүнө жаткызып, экөөнүн нейротравма бөлүмүнө жаткыздык. Мындан тышкары дагы 8 бейтапты ар кандай жаракаттар менен, ар кандай жанагындай эттери жанчылып, тери сыйрылып калгандар экен. Аларды биз жардам берип, баарын обработка кылып, рентгенден өткөрүп, текшерип, анан үйлөрүнө кетирдик. Өздөрүнүн жашаган жеринен дарыланышат. Калган төртөө биздин илимий борбордо калды. Биз аларга жардам берип, алардын өмүрүн сактап калганга аракет кылабыз. Бүт эле чоң адамдар экен, эң эле жашы бул 2000-жылы төрөлгөн, эң карысы 38-жылы төрөлгөн экен да, 1938-жылы төрөлгөн аксакал киши экен. Учурда 2 адам жандандыруу бөлүмүндө жатат. Дагы 2 адам нейротравма бөлүмүндө жаткырылды. Жандандыруу бөлүмүндө жаткан 2 адамдын абалы оор, 2 адамдын абалы туруктуу. Биз нейротравма бөлүмүндө жаткан Зарима Зариповадан окуя туурасында сураганыбызда буларды айтып берди. Автобусқа отырып кызым мектептен алып үйгө бараткам. Жакшы эле баратканбыз. Акырын эле айдап бараткан водитель вроде бы астынан бирдеме чыкты, машина чыктыбы повороттон, ушундай болду окшойт. Ошо менен эле водитель ар жолдон чыгып кетти дагы, бактарды сүзүп эле ошо менен эмне болгонун калганын билбейм. Азыр кызыңыз кайда? Кызым азыр кызым жакшы эле, атасы үйгө алып кетти. Өзүм кичине состояние, ошо сотрясение, буттарыман кыймылдабай атам.
Автобустун алдынан чыккан машина кандай болчу, эсиңизде барбы? Эсимде болбой калды, ошо баягы кыйкырышып эле ичиндегилердин баары кулап баягы бирибиз эметип калдык да, кызым да ошойдо мен да кучактап калдым. Жакшы байкабай калдык, бирок ошо астына водитель акырын эле келаткан, ошо машинасынан чыкты да, чыкканда ал ошо буйтап баягы машинадан буйтайм деди. Ошо менен эле ары көздөй кирип кетти, бактарды сүзүп эле жолдон чыгып кетти ары көздөй. Ушу башым оорудат азыр ушул данный момент. Анан могу буттарым шишип, буттарыман кыймылдай албай атам. Ушу башыман ооруп кыймылдай албай атам да, ушу башым оорутат. Тез жардам насыбат эле келдиби? Тез жардам насыбат эле келди. Ар өткөн элдер чогулуп жардам беришти. Ушу жолдошум ушак жакта иштечү жолдошум азан эте калып, ал да келип, ошо менен скорый менен алып келишти бизди бияка баарыбызды. Кызымдын абалы жакшы деп айтышты, азыр жүрөт, бирок баягы буту кичине кысылып калыптыр болчу. Эмегечи сиденье баягы жабышып калганда. Азыр сурасам жакшы эле дейт. Үйгө алып кетти жолдошум кызымды. Ал эми окуядан жабыркаган экинчи адамдын уулу Улан Чолпонбай уулу окуя туурасында буларга токтолду. Ошо Киргизия бирде турабыз. Шаарга чыгып кайра келатыптыр автобус менен, ошо жол кырсык. Ошол жерден мен үйдө болчумун. Келинчегиме бирөө звонет калды. Апаңыз ушинтип кырсыктады автобус менен. Эчтеке деле болгон жок. Санаркага эле болду деп. Анан чуркап чыктык. Үйүбүздүн түйүбүздө да. Бияка келсек, кырсык болгон жерге чуркап барсам уже скорый келиптир. Скорый элдин баары автобустан чыгарып жерге жаткызып коюштур баарын тең ошо. 10-15 киши экен. Анан скорыйлар келди, улам-улам. Элдер чогулуп звонетишип, улам-улам эле келип салып атты. Ошол келдик артынан эле. Жакшы, башынан травма бар экен, буту, колу, төшү жабыркаптыр ошо. Телеканалы жол кырсыгынан жапа чеккендерди батыраак сакайып кетишине тилектеш.